Мэрим Эмилбек кызы Алыскы Жумгал районунун Чайек айылынын 4-чу Ногойбаев атындагы орто мектебинен келген. Ал аймактагы мыкты мугалимдердин бири. Бул сынакта агартуучу 4-чү класстын окуучуларына кыргыз тили сабагынан сынаточ боюнча сабак өтүдү. Айтымында окуучуларга сабак өтүү өзгөчө кызыктуу болгонун жашырган жок. Акмоюн айылына келип ачык сабак өтүшүм аябай балдар менен иштеш аябай мага жеңилирээк болду. Анткени балдар активдүү катышып беришти. Сабагымды толуктоду. Сабагымдагы логикалык суроолордун баарына жакшы жооп берип, анан балдар менен ушундай мээрим төгүү менен өткөндүктөнбү, балдар кайрадан да суранатчы. Белгилүү педагог Апыш Кочуманов Кызыл Дыйкан орто мектебинде башталгыч класстын мугалими болгон. 6000ден ашык көргөзмө куралдарды жасаган. Азыркы учурда мектептин музейинде сакталуу. Ушул мектепке биринчи босогосун аттаган деле мугалимдердин арасынан бир өзгөчө адам эки ининде толтура илүү алган көргөзмө куралдар бар. Колтуктары бош эмес, дайыма көргөзмө куралдар. Бир сабакка жок дегенде 20-30 көргөзмө куралдарды көтөрүп алып, анан таң калчум бул кандай мугалим деп. Ошондо 45 мүнөт убакытты тең жашыныкка туура пайдаланып, 4-чү класска 20 мүнөттүн ишке 1-чи 2-чү класска таркан 20 мүнөттөрүн өткөрөт да. Ошондо агай предметтик байланыш менен өткөрөр эле да. Окуучуларды тарбиялоодогу зор эмгеги үчүн СССР Жогорку Советинин президиумунун 1978 жылдын 27 июнда указ менен ага социалисттик эмгектин баатыры деген наам ыйгарылган. Андан сырткары Ленин ордени, Орок жана Балка алтын медали, Каармандыгы үчүн медали жана Кызыл Жылдыз ордени менен сыйланган. Мындай тажрыйбалуу мугалимдин учугун улаган башталгыч класстын мугалимдери үчүн Сатыбалдын Аматов атындагы Нарын мамлекеттик университетинин мугалими, педагогика илимдеринин доктору профессор Таштанбек Сыяев Нарын облусунан 7 мугалимди тандап алып, аталган мектепте кароосуна куюштурду. Башталгыч мектептин көтөрүп чыгалы деп демил келүү кылып, тактап айтканда ошол көрсөтмө куралдар боюнча азыркы мугалимдер, азыркы муундар кандай кылып аткан экен ушул көрсөтмө куралдарды деп сынак жарыялаганбыз. Ар бир мектептен чыгышты биринчи, андан кийин ар бир райондон, анан шаардан чыгып, бүгүн ошо 7 жеңүүчүсү, биринчи, экинчи этаптын жеңүүчүсү бүгүн ошо конкурстун финалдык бөлүмүнө катышып атышат. Эми кандай талап койдук эле? Биз аларга классты бөлүп бергенбиз тактап. Биз аларга бир гана нерсени айтканбыз, көрсөтмө куралдар боюнча мастер-класс өтүп бериңиз деп. Жубайы Эсенкочоева Жумакадыр менен Апышага 4 уул, 5 кыз, 35 небере, 73 чөбөрөлүү болушкан. Алардын уулу Султангазы Койжуманов Каракол шаарындагы Ыбырай Туманов атындагы музыкалык мектепте үйлөмө аспаптан сабак берет. Атасы Апыш Койжумановдун 100 жылдыгын башталгыч класстар арасында сынакты өткөрүүдө салымы чоң. Менин атам өтө жөнөкөй карапайым киши болчу. Өзү ошо жумушка барып келип эле ошол үйдө ошо жумуш менен алек болчу. Түн ортосуна чейин кагаз жазып сабакка даярданчу. Бишкекке телевиденияга көп барчу, метацентрге көп барчу, илим деген коом бар эле ошого көп барчу. Жана илим изилдөө, педагогика илим изилдөө институту деген бар эле алгыс. Ошолорго көп барып такай тажрыйба алмашып турчу. Белгилей кетсек, Апыш Койчумановдун ысымы өзү сабак берген мектепке жана Акмоюн айылындагы көчөлөрдүн берине ыйгарылган. Наргиза Жумаделкызы, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.